Кызыктуу историялар деле жок да бизде. Жалаң эле мындай. Мен Уразбаева Гүлмира Караевна 1972-жылы 1-майда Лелек районунун Курган айылында төрөлгөнмүн. 2 жогорку билимдин ээсимин. Алгач Фрунзе шаарындагы Маяковский атындагы кыз келиндер педагогика институтунун педагогика жана психология боюнча адистик алып чыкканмын. Алгач эмгек жолумду азыркы Разаков шаарындагы номер 5-наристе балдар бакчасынан баштадым. Андан кийин улуттук тилге, кыргыз тилине басым жасалып, Исфана орто мектебине кыргыз тили мугалими болуп иштедим. Ал жерде 5 жыл, жалпы 8 жылдык педагогик стаж менен энергетика системасына келип, ушул жерде калып калдым. Лелек райондук электр тармактарына эскиздөө инженер болуп кирип, ушул тармакты сүйүп, ушул тармакта иштеп калдым. Андан кийин өзүмдүн билимимди өркүндөтөйүн деп, Ош шаарындагы Ош технологиялык университетинин электр менен камсыздоо боюнча инженер адистигин алдым. 22 жылдан бери ушул тармакта эмгектенип келе жатам. Үй бүлөлүүмүн, бир уул бир кыздын апасымын, 2 кичинекей ширин небелердин тайнесимин. Балдарым экөө тең жогорку бөлүмдө, уулум менин кесибимди улантып, энергетика системасында билимге ээ болгон, бирок турмуштагы мен азыркы учурда Москва шаарында. Мен жогорку Чоң Ауылдагы аба тармактар кызматында жетектөөчү инженер болуп иштөө менен эле бирге кесиптик кызматкерлердин кесиптик бирлигинин төрайымы болуп да 2022 жылдан бери эмгектенип жатам. Аял киши болсом дагы 2 жумушту аткарып келүүдөмүн да. Биздин тармакта аялдар өтө аз. Себеби жумушу зор. Жаматыбыз өтө жакшы. Да, служба ВС. Саламатчылык. Биз ауыл телефондар боюнча жоопту ишенимдүүлүк жана техникалык коопсуздук кызматына бергенбиз убагында. Белгилеп коесуздар. Бул тармакка келип калган себеби азыркы учурда деле мугалимдердин айлык майнасы аябай аз. Ошол учурда деле аз болчу бул тармакка караганда, энергетика системасына караганда. Мен жалгыз бой эне катары 2 баламды багуу үчүн энергетика системасына келип, сүйүп иштеп калдым. Мен кесиптик бирликтин төрайымы катары өзүмдүн билим деңгээлимди улам жогорулатып, окуу семинарларга катышып турам тынбай. 2025-жылы Белоруссия жергесинде өткөн семинарга катышып келдим. 2025-жылдын сентябрь айында Тажикстанда өткөн семинар кеңешмеге катышып келдим. Анан бул жерде дагы активдерди, кесиптик бирликтин активдүү мүчөлөрүнүн билимин жогорулатуу максатында биздин Республика комитеттин жетекчилиги астында окутууларды тынбай өткөрүп турам. Мага 1 жылда как кесиптик бирликтин төрайымы катары 500дөн ашуун ар кандай мазмундагы арыздар келет. Ошолорду өз убагында жетекчилик менен биргеликте чечип бергенге ар дайым аракет кылам. Мен жумуштан сырткары китеп окууну жана түймө түйүүнү жактырам. Бул бизде кечке чейин чыңалган нервтер калууна келтирүүгө жардам берет, эртеңки күнгө энергия берет. Ушул 2 менин жумуштан кийинки кызыгуум биздин ар бирүүгө жарык жана жылуу тартылып жаткандыгыбыз өзүнчө бир керемет сезим тартуулайт. Ошондуктан кызматыбызды сүйөбүз. Анан бизде кээде кызыктуу окуяларга туш болобуз. Бизди энергетика тармагында иштесек, бардыгы эле светтин өчүп жанганын билишет деп ойлошот да, анан чалышат. Ай, биз бул жакта эмне свет өчүптү деп, анан билбейм, эмне өчтүбү десең, ай, кантип билбейсиңер дешет да. Эми биздин тармакта деле 30 кызматтык служба бар. Ошондо ар кимдин өзүнүн иши бар да. Биз ушундай арабыздан ушундай кызматтык бөлүмдөргө бөлүнөбүз.